Forget what is happening and always keep in mind the Ukrainians continue to defend themselves. Сегодня в Украине 15 липня відзначають День державності. Бүгін 15 июльда Украина мемлекеттілік күнін белгілейт. 988 жылдың бұл күні Киевтің ұлы князі Владимир Чоқынып, анан мемлекеттілігі өз жаралған. Бұл тасманы көргені келіп, бүгін сахнаға шығып сөйлегендерді ұғып, аларға абдан разы болдым. Президент Зеленскийдің бұл тасмадағы айтқан жиынтық тоғчу сөздері барыңыз бір адамдар екеніңіз, барыңыз адамдай жашағыңыз, балалу болуыңыз, тынш жана бейпіл жашоуну қалайт екенбіз. Бирок башка елдерден айырмаланып, украиндерге азыр жөн гана кадимки жашоо жана өз тилинде сүйлөш үчүн согушууга туура келет. Жана колуна курал алып, каалагандай жашоо укугун коргоо үчүн. Чындында биз мигранттардын өлкөсүбүз. Ошол Украинадагы көптөгөн биздин мекендештер жашайт. Алар бирок башка мамлекеттерге салыштырмалуу өздөрүн толук кандуу ошол Украина мамлекетинин жарандары катары сезишет. Ошондуктан көптөгөн биздин мекендештерибиз ал жакта ошол Украинанын эгемендүүлүгүн курал менен коргоп жатат. Бул алардын ошол Украина мамлекетинин чынында өз мекенинде сезип жаткан белгиси. Экинчи жагынан ошол Украина менен Кыргызстандын чынында Тышыкбек Байке айтып кеткендей, мындай кинтик тамырлаш элбиз. Анткени биздин тарыхыбыз бир. 91 жылдан бери эгемендүүлүк алгандан баштап биздин көптөгөн ошол тарыхый окуялар бири менен чырмалышкан жана абдан окшош. Ошол үч революцияны айтып коелу, Кыргызстанда болуп кеткен жана Украинада болуп кеткен. Ал эми бул согушта биз ошол Украинанын жеңишине кызыктар болушубуз керек. Бул биздин улуттук кызыкчылыгыбызга дал келет. Анткени Украина утулса, анда биздин дагы эгемендүүлүккө абдан чоң сокку болот. Аны биздин да өзүбүздүн көрүш карандысызды жоготууга жол ачылат. Ошондуктан биз Украинаны колдой беришибиз керек, уланташыбыз керек. Анан кийин мен дагы Зеленскийге айтып кеттим баса. Чындыгында Украина Европаны гана коргогон жок. Алар биринчи кезекте өзүнө тамырлаш болгон башка совет өлкөлөрдүн, мурунку совет өлкөлөрдүн мамлекеттерин коргоп жатат. Анын ичинде Борбор Азия мамлекеттерин, анын ичинде Кыргыз мамлекетин дагы алар Украина солдаттары коргоп жатат деп мен терең ишенем. Ну, звичайно, для мене це завжди подія, тому бул мен үчүн чоң окуя. Анткени Кыргызстанда жашаган мекендештер, мурдагы жана азыркы кыргызстандыктар Украинада азыр ушул оор мезгилде жашап жатканын билиши абдан маанилүү. Ал эми Украинада кыргыздар бар экенин билүү биз украиндер үчүн абдан маанилүү. Украинага боор ооруган кыргыздар Украинага жардам берип, Украинаны жеңилдетүү үчүн колдон келгендин баарын жасап жатышат. Ушундай эле нерсе Кыргызстандагы украиндерге да тиешелүү. Биз украиндер менен кыргыздардын достугун чыңдоого салым кошкон кадамдарды жасап жаткандыктан, украиндер менен кыргыздар менталдык жактан жакын эки эл болгондуктан, алар эркиндикке жана демократияга, пикирлердин ар түрдүүлүгүнө умтулушат. Бул бизди бириктирип турат.